Ассалому алейкум, урматтуу Талас тургундары! Сиздерге Даам Плюс кафесинен жакшы жаңылык. Биз, кудай буюрса, жаңы меню менен жаңы тамактарды чыгарып баштадык. Биздики тамактарыбыз кечке чейин калбай калчу эле. Эми кечкиге, кудай буюрса, сиздерге жаңы меню, жаңы тамактар менен кызмат көргөзөбүз. Келип даам сызып кетиңиздер. Эң негизгиси, бизде, туугандар, 100% адал. Биз керек болсо кристалл тузун дагы кошпой атабыз, себеби дегенде кристалл тузу адалы же болбосо арамы анык эмес экен. Биз ошого чейин этияттуулук кылып, сиздерге адал тамак бериш биздин мойнубуздагы аманат, анткени биз ар бир берген тамактарыбыз үчүн сиздерге кыямат күнү жооп беребиз. Адал тамак жегендин пайдаларын сиздерге бир аз эскерте кетейин. Эң негизгиси, дубалар кабыл болот, жүзүңүздөрдө нур пайда болот, ичиңиздерде ибадатка руханий күч пайда болот жана жүрөгүңүздөрдө кыжаалатчылыктар кетет, Аллах Таала сиздерден ыраазы болот. Ошон үчүн сиздерге адал кафелерден тамак жегенди сунуштайбыз. Жана ошондой эле кафеге биз намазкана, даараткана дагы куруп, сиздерге шарттарды түздүк. Биз сиздерди күтөбүз. أنت نور الله فجرا، جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا، يا إمام الأنبياء. أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي، أنت عند الحوض ري، أنت هاد وصفي، يا حبيبي يا محمد، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. قلبي حبي خير رسل ربي، من به أبصرت دربي، يا شفيعي يا رسول الله، أيها المختار فينا زادنا.